Ассалам алейкум, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Мен сиздер менен Тимур Курманбеков. Жана бүгүн Fiat Doblo автоунаасы болмокчу. Бул автоунаа менин лично өзүмдүкү. Петрович компаниясында иштеткенбиз, андан кийин өзүбүз эле мелкий жумуштарга айдап жүргөнбүз. Мына, бамперин сындырып алганбыз, анча мынча кузовный могу жерлери сүзүлгөн. Мынакей, эң жаман жери мына жери, номердин астында суу калып кала берип, чирип кеткен да. Андан сырттары, калган жерлери нормаль, калган жагында проблема жок, туугандар. Мына, порогтор кетип атат, көрүп атасыңар. Бирок живой да машиначы, машина живой. Ремонт боюнча коллекторун токарь алып барып жасатыш керек. Звук гар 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 деп чыгып атат катуу. Гар гар деген сөз жок, бирок айтып коеюн. Ошондой, туугандар. Машинанын жылы 2004, 2006, 2006, 1.4 бензин. Доставка иштесеңер болот. Жумуш орду керек болгон болсо, жумуш ордун дагы табып бергенге аракет кылабыз. Бизде бир эки жер бар ушундай машиналар керектелген. Үстүндө моундай багажник бар. Ички состояниясы боюнча мындай, туугандар, ичи ляля да. Кыскасы айтканда, сабвуфери менен, если че, братчик айдады эле, сабвуфер коюп алган. Биякта моундай эме кое турган жери бар, документ сакумент вещилериңерди. Мындай колонка коюп коюптур. Механика, бешступенечный, бензинди аябай эле аз ичет, туугандар. Машина жакшы, бир сыйра карасаңар болот. Пробеги канча болуп калды мына? 278 000 болуп калыптыр, туугандар. Кимге керек болгон болсо, мен номеримди калтырам, байланышкыла. Машинанын баасы 250 000 деп атабыз. Эми келсеңиздер, түшүп берем, кудай кааласа, сүйлөшөбүз. Мына, братчикам айдаган өзүмдүн, баарыңарга массаж кылып берип жүрөт. Келгиле, массажга да келсеңер болот. Ушундай, туугандар. Дөңгөлөктөрү летний, зимнийлери бар. Алты штук. Алты штук зимнийи бар. Шиналары кошуп берем, сразу алып кетесиздер. Машина менин наамда, кааласаңар, менин наамда туруп турат чыккычакты. Жок десеңер, сразу чыгарып алсаңар болот. Ошо, туугандар, силер менен экран аркылуу сүйлөшкөнүмө да кубанычтамын. Баарыңыздардын айтыңыздар маарек болсун. Жакшы күндөрдө жолугуп сүйлөшкөнгө насип этсин Аллахым. Сиздер менен мен, Тимур Курманбеков, жана Профсоюз KG командасы. Көрүшкөнчө, туугандар.